Ассалам алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер! Азыр бир инибиз ушул машинени алып келди. Переоформление менен экен. Баасыны айтайын сразу: 870 миң, 870 миң. 2019 Оптима, туугандар, 2019. Комплектациясы да өтө жакшы экен. Бул жерде мына ВИН номерин калтырып коелу. ВИН номери менен текшерип, өзүңүздөргө жакса, туура келсе, соода кыласыздар. Төрт стеклоподъемниктер электрический, 390 миң пробег, туугандар. Климат контроль бар, кондиционер бар, подогрев сиденьялар бар, эки автомат. Ички эмеси ушундай, туугандар. Бул жерде бүт камералардан бери бар экен. Азыр эми бул комфортто иштейт, туугандар, комфортто иштейт. Өзүңөр көргүлө, комфортто иштейт. Бул дагы буюрса 2 жыл, 2 жыл комфортто иштейт. Задний камераларды коюптур. Мына аркасындагы ачып көрсөтүп коелу. Мына бүт баардыгы жакшы, казанда таза. Мына казанды да келип көрөсүздөр. 870 миң, мындайча айтканда, экономдун баасы да. Бул машинечи переоформление менен сөзсүз хозяинга барып жолугуп, ушул боюнча сүйлөшүп, купли продажаны жаздырып ала бересиздер. Ассалам алейкум, урматыңыздарды берсин.